Bunu эми азыр тактап түшүндүрүп атат сизге. Эми максат эле согласен комитет түзүш эмес, бул кодекс ишке кириш керек болуп атат. Азыркы менен кабыл алсак эч кандай нарушение эле болбойт. Эми такам нарушение болсо, бул возражениенин келгенин баарын билесиз да себебин. Бул кол коюш керек эмдичи иштебей калды. Анан бир кичине нерсени кармап эле тура берген жарашпайт да. Мен ойлойм. Түшүндүрүп атса деле кайра тегеретип атасыз. Жок, Курманкул Токтоевич. Эми ал сиз түшүнүп отуруп тегереп аткан чыгарсыз. Мен анткени түшүндүрүп атам. Анан Мырза Шүкүрбековду мен тамашалай албайм, мен розыск объявлять эте турганда. Мындай издентип, эртесин чуркатып, сиздин сотрудниктер бир отдел начальниги келип алып, сенин сунуштарың антиконституционный деп сүйлөп, мен андай тарбияны билбейм. Ал сотрудникти мага айттыңыз ким экен. Сиз мындай мыйзам талкуудан чыкпаңыз макулбу? Давайте соблюдать регламент. Сейчас Мирлан Канатбекович завершит выступление, да, затем можно ответить. Шүкүрбеков айтып атат, редакцияны такталып атабыз. Силер ким менен тактадыңар? Президенттин администрация менен тактасаңар, мыйзам боюнча согласительный комиссия менен такталат дальше. Биз да президенттин сунушу менен макулбуз. Президент абдан туура айтып атат. Эгерде бирөөнү уурдап кетсе, аны бошотуп берсе, аны жоопкерчиликке тартып калып атат кайта. Бирок бул жерде редакциясын белгилеген жок. Туурабы? Туура. А редакциясын каяктан белгиленет? Согласиться с возражением — это значит какую-то редакцию принять. Биз сунуштап атабыз ошол редакцияны. Сиз каяктан сунушталасыз? Аны в рамках согласительной комиссии берилет. В регламенте об этом речи нет. Бул жерге кирет, президент сунуш жазат. Депутат завершит высказывание, а потом вступайте. Президент сунуш кылып жазат. Мына берип атпайбы? Мен мына көз карашым мындай, менин оюм мындай деп бер жактагы бир канча пунктта берип атса, мына 30тан ашык пунктта. Анын көпчүлүгүнө ал айтып атат. 3 жыл эмес, 2 жыл, 5 жыл эмес, 10 жыл. Штраф мынча эмес, мынча деп берип атат. А бул жерде айтып атат, соразмерный наказаниени карап көргүлө деп атат. Экинчи 117де точно ушундай формулировка бар атат. 177. 177. Ушуну айтып атат. 22 пунктта. Ал да ошентип айтып атат. Анан 23 беренеде айтып атат. Мына көп беренелерде замечаниялар ушундай. Ошолорду эске алып, кайтадан карап көргүлө деп атат. Биз кайтадан Ошол себептерден кайта караса, мыйзамды жогорку кеңеш кабыл алды да. Согласительный комиссия, инициатор генеральный прокурор, тиги президент и жогорку кеңеш согласительный комиссия түзүлөт да. Мааниси боюнча. Түп тааниси боюнча. Вы же подставляете президента. Русатпы? Русатпы жооп берип коеюн. Ответьте. Можно, да? Наталья Владимировна. Ответьте, да. Что касается статей 170, 177, а также статей, регулирующей ответственность за незаконное задержание, незаконное привлечение к уголовной ответственности. Эти статьи, они были проработаны с представителями администрации президента, и была выработана единая позиция, единая редакция по этим статьям. Заключение артында приложениясы бар, тиркемеси бар. Карасаңар, ошол жерде табличном виде ар бир статья боюнча согласованный вариант силерге берилген. Биз демилгечи катары согласованный вариантты силерге сунуштап атабыз. Ошого биз каршы пикир менен толугу менен макулбуз. Даяр нерсе мына тиркемени карасаңар, приложениеде табличном. Рахмат, вы говорите по содержанию норм. Да. Сейчас Мирлан Канатбекович говорит о процедуре, закон о регламенте. Пожалуйста. Мен бир эле нерсе айтайынчы. Президент бизге возражение жөнөтүп атат. Тиркемеде таблица замечаний и предложений берип атат. Бирок аны карап чыккыла деп атат таблицада. Он возражение так редакция берип атабы, так жерде редакция болбогондо согласительный комиссия менен чечилиш керек да. Он же редакцию не дает же. Конкретно. Откройте. Вот возражение посмотрите, возражение. Нет, я вот возражение смотрю. Нет, то, что отправили, возражение смотрю. Нет, то, что президент подписал. Таблицу президент подписал или нет, я не знаю. Вот президент, то, что подписал, я читаю. Возражение написано, приложение. Вот смотрите, я президента возражение читаю. Президент свои возражения определяет. И господин Шукурбеков, вы у себя в Генеральной прокуратуре, мейлеп, селеп, сүйлөсөңүз. Сизде кекетпей сүйлөңүз, мен кекетпейм. Айтып атпаймынбы возражение? Мен сүйлөп сүйлөтөм. Уважаемые коллеги, давайте сохранять терпение. Мен да жаш бала эмесмин, звонтеп алып, мен сени розыскка берем дегенде. Уважаемые коллеги, находитесь на заседании комитета, давайте сохранять уважение. Ким менин телефон?
Сіз Құрманқұл үшін мен тарбиялайсыз ба? Мен біреу звонить етсе жооп беріп қояды, аз 5 минут деген жооп беремін деп. Же бүгін ген прокурор мен түшінем, сіз ебегейсіз билікке ие болып отырсыз. Жоқ, сіз де пайдаланбаңыз билігіңізбен. Мен Құрманқұл Тоқтарович мен айтып қойын. Сізден жаңағы Қамчеке мынау Мирланға бірдеке тауып берші, мен тілім ұқпай жатыр дегенде. Андай қылбаңыз. Андай қылбаңыз. Бұл да күн өтеді. Мына микрофондан айттыңыз. Қамчекеден үш сөзді дәлелдеп беріңіз. Егер мен команда бербеймін ешкімге. Құдайдан қорқып. Команда болса тап беріп сізге тап қойшы олмайды. Құрманқұл Тоқтарович, мына сүре бар, Аль-Фатиха. О жерде 5-ші аятына митват, ияка набуду, ияка настаин. Bir Allah Taalam'dan ғана башыйын. Анан кейін сіз антиқорқытпаңыз, маға сөміліңіз. Сүреден алысыз. Сүйшерді комитеттің төрағасы болып тұрғандағанда іштегенін білемін. Анда сіз тұрамыз, білесіз, сіз де қайын пішті отқанын білесіз. Уважаемые коллеги, я призываю вернуться к нормам регламента, к этике, к уважению друг друга. Очевидно, будут разные мнения. Очевидно, разные мнения, да, могут быть у депутатов, у инициатора. Но это не повод переходить к личным оскорблениям, к личным моментам. Поэтому, уважаемые коллеги, предлагаю вернуться к возражению президента Кыргызской Республики. И чтобы внести ясность, еще раз хочу отметить процедуры, почему такие вопросы возникли у Мирлана Канатбековича. Я зачитала нормы регламента Чугургу Кенеша Кыргызской Республики. Все здесь присутствующие прекрасно знают, мы много раз принимали решения по возражению президента. Может быть, один раз в истории созыва или 2 раза это было отклонить вето, да? В основном создается согласительная группа. Почему? Потому что в возражении, как правило, если не предлагается точная редакция, например, статью 177 изложить в такой редакции, и тогда нет сомнений, и можно согласиться с возражением. Тогда сомнений нет, да? И предлагается эта редакция, есть вариант согласиться с возражением президента.